Сегиз категория боюнча окуткан Акниет Ош авто мектеби 2020-жылы ноябрь айында ачылган. Лицензия алганда тайпасына 30 курсантты кабыл алганга уруксаатнама алган. Ошого жараша техникалык базасы жетиштүү. Эки нөөмөт менен окутуу жолу каралган. Студенттер же иштегендер шашки убагынан кийин кечки окууга катышууга мүмкүнчүлүктөрү жаралган. Эми негизинен биз курсанттарды биринчи кабыл алганыбызда баардыгын кабыл алып туруп, ошолорду окууга келүүсүгө чакырабыз, дайыма катышуусуна чакырабыз. И ошондой эле курсанттарга айдоочулук болгондо кайсыл жака көбүрөөк көңүл буруш керек, жол эрежесин жакшы үйрөнүү үчүн сабактарга катышуусуна чакырып туруп, ошолордун толук келүүсүнө аракеттерди кылабыз. Ал эми ошол эле мезгилде жаңы сиз айткандай эле буга чейин баягы катышпаган курсанттар болуп калат же болбосо окууга келбеген курсанттар болот. Эгерде андай курсанттарыбыз келе турган болсо, окууга катыша албай же практикалык немеге катыша албай калган болсо, биз өзүбүздүн буйрук менен окуудан четтеттиребиз. Окууларга келишип катышкандарыбызга сабактарыбыз бүткөндөн кийин аягында ички экзамендер болот, мындай айтканда внутренний экзамендер. Внутренний экзамендерден өткөн курсанттарыбызга гана күбөлүктөрдү беребиз. Анан кийин гана ошол РЭОго баягы барып туруп экзамендерин тапшырышып кетишет. Акниет Ош авто мектебинде учурда төрт жеңил унаа, эки оор жүк ташуучу унаа жана 3,5 тоннага чейинки унаалары менен толукталган. Курсанттар тандаган категориясына жараша автодромдордо каалаган унаасын айдап үйрөнүүгө шарттар түзүлгөн. Бул жерге келип калганымдын себеби ушул тааныштарым аркылуу жакшы деп мактаган үчүн ушул жерге окуганы келдим. Күндө эле ушундай машина менен дагы үйрөтөт. Сыртта өздөрүнүн дагы машиналары, анан компьютер техникалары атай, ошолор менен телевизордон сабактарды өтүп, знактардын баардык немелери бар. Жада калса мындай китепчеге чейин берип, ошолордон баардык нерсени үйрөнүп атабыз. Бул жердин агайлары абдан жакшы экен, түшүндүргөндөрү, вожденияга чыккандары бүт аябай сонун. Шарттары жакшы аябай, агайлар жакшы үйрөтөт, анан эме знактарды жакшы түшүндүрүп, неме телевизордон көрсөтүп түшүндүрүп, бизге баарын неме кылып берет. Вожденияга да жакшы. Неме биринчи барганыбызда баардыгы машинанын сырттарынан бери көрсөтүп, жакшына фар, неме подфарник, баардыгын үйрөтүп, капотторду, моторлордун баардыгын үйрөтүп, неме кылып айтып берет. Авто күбөлүк алууну каалаган курсанттар үчүн эшиги ар дайым ачык жана жаш курагы чектелбеген Акниет Ош авто мектеби Абдыкадыров 15 көчөсүндө жайгашкан. Байланыш үчүн номерлер: 559 17 77 56, 0703 97 93 21.